Саламатсыздар бы, урматты телегөрүүчүлөр. Мен сиздерге бүгүн чач жасалуудагы лайфхакты көрсөтөйүн деп чечтим. Азыр биз чачты невидимканын жардамы менен коздойбуз. Так, невидимканы алабыз, лактан чачып алабыз. Муну күтпөйбүз. Кадимкиде невидимка менен биз монтип коздоп койдук. Ошондой эле невидимкаларды ар кандай түскө боеп алсак болот, тырмакка койгон лактар менен. Кадимкиде сиздер көргөндөй, мынакей жөнөкөй невидимка менен өзгөчө образ жараттык.